Көрүүчүлөрүбүз деле сиздерден мындай сөз эмес, ыр күтүп атса керек. Анда дароо эле ырга кезек берели. Жакшы болот. Биз атайын бирден келбей, биз дуэт ырдап берели деп Элзар экөөбүз ээрчишип келгенбиз. Абдан жакшы. Кыргыздын эң эл жакшы көргөн обончу агабыз бар, жеке мен да абдан сыйлайм, Хабибилла Азиреткулов деген агабыздын «Коштошуу вальси» деген чыгармасын Элзар экөөбүз ырдап берели. Көңүлүм байланабы, көзгө жаш айланабы, колумду кое бербей кош дедиң кайра дагы, кайра дагы. Шашылбадым, токто деп чакырбадым, топташтай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу. Айтпадым намыс барын, акырын алыстадың. Кайгырып шашылбадым, кайрыл деп чакырбадым. Шуурудай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу. Кайгырып шашылбадым, кайрыл деп чакырбадым, шуурудай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу. Күймөнүп басып арам, күн менен батып арам, күн чыгар кайра кайра, мен чыкпайм, бачып барам, батып барам. Кармалып шашылбадым, кайткын деп чакырбадым, жылдыздай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу. Кармалып шашылбадым, кайткын деп чакырбадым, жылдыздай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу. Кылчактап шашылбадым, кыйкырып чакырбадым, кыргыздай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу, сен мени жоготтуңбу. Баракелде. Ой, баракелде, үнүңүздөргө береке, абдан сонун чыгарманы тартууладыңыздар. Биздин телекөрүүчүлөрдүн дагы кулагынын баягы эмеси кунары канып, аябай бир жакшы рухта окшойт сиздерден. Рахмат. Андан кийин эле ушул, Өмүрзак мырза, сизге кайрылгым келип турат, анткени өнөр адамдардын ичинде дастанчылык өнөрдү аздектеп жүргөн инсандардын бирисиз. Бул дастанчылык деле баардык ырчылар дайыма өзү менен бир катар алып жүрө бербейт экен. Анан ошонун ичинде сиздин дастанчылык өнөрүңүзгө дагы өзгөчө басым жасап, коомчулук дагы аябай жакшы баасын берип жүрөт. Рахмат. Ушул өнөрүңүздү Бир сөз кылсак деп атам. Бул өнөрдү кантип өзүңүзгө мындай кошо алып кетип атасыз, кантип ушул дастанчылык өнөргө кайрылып калдыңыз? Менин бала кезиммен баштап ушундай улуу сөздөрдү, улуу чыгармаларды, ал эмес, атам менен апам көп конок тосушчу үйгө. Эгер ошондо сөзмөр кишилер келсе, өнөрпоз кишилер келсе, мен дээрлик балдар менен эшикке чыгып ойнобойт элем. Анан кыргызда мындай да бар эмеспи, улуу менен аралаштырбай балдарды эшикке чыгып тургула деп чыгарып коет. Бирок так ушундай боз үй болор эле биздики. Анан үйдө дайыма коноктор болор эле. Ошондо жакшы сөздөрдү сүйлөп же жакшы өнөрпоздор келген учурлар болгондо, мен сөзсүз үйдү айланып гана ойночумун. Угулуп турат да үй ичтегидей эле. Ошолордун жакшы сөздөрүн, өнөрлөрүнө дайыма күбө болчумун. Айтайын дегеним, менин жүрөгүмдө бар окшойт ошол нерсе. Бала кезден ошондой сөздөрдү угуп чоңойдум. Мектепте анан ушул өнөрдү аркалаганга аракет кылдым. Ошондон бери аракет кылып ырдап келатам, бирок кандай болуп атат, болбой атабы, ага эл күбө. Анан бүгүнкү күндө ушул дастанчылык өнөрдүн колуман келсе, келбесе дагы алыстабай ошол өнөр менен жашап келатам. Сиз туура айттыңыз. Ырдаса болот. Ыр деген үч куплет, төрт куплет да, жеңилирээк жаттаганга дагы, обонун жаттаганга дагы. Бирок анын өзүнүн кыйынчылыгы бар, бирок кыйынчылыктарды тез жеңсе болот. Ал эми дастанчылык өнөргө келгенде, бул бүтүндөй бир китеп. Мисалы үчүн, Курманбек эпосун алалы же Олжобай менен Кишимжан эпосун алалы. Буларды эгер баштан айгырдай турган болсоң, 3, 4, 5 саатка чейин кетет да бир китеп баштан айгырдасаң. Анан ошонун баарын жаттап, ошонун баарын окуялары менен жүрөгүңө сиңирип, анан ар бир сөздүн түбүнө түнөп, сөздүн түбүнө түнөп айтпасаң, бул чыгарма угуучуларга жетпейт да. Ошондой эмгекти талап кылган өнөр бул. Ошон үчүн көпчүлүгү ырдап, баягы тез тез өздөштүрүп кеткен ырчылык өнөргө көп көңүл буруп, дастанчылык кичине унутта калып калгандай да. Айтайын дегеним, биздин баардык ырчылардын мүмкүнчүлүгү бар дастанчылык өнөрдү аркалап, ошонун апогейине жеткизишке. Болгону кичине убактыларын коротуп, көңүл буруп аз болуп атат деп ойлойм. Бирок аккан арыктан суу агат, кыргыздын келечеги кең. Сонун кыргыздын дастанчы уул кыздары келечекте тарбияланып чоңоет. Эми, Өмүрзак мырза, мына бүгүн эфирде майрамда, Нооруз күнү келип отурасыз. Анан телекөрүүчүлөрдүн алдында дагы мен кечирилгис күнөө болуп калат болуш керек, эгерде сиздин оозуңуздан бүгүн ушул жалпы элге бир кайсы бир дастандан сиздин оозуңуздан бир үзүндү угузуп койбосок, кандай дейсиз? Дастандардан ырдайм же ыр ырдап берейин? Дастандардан бирди. Эфириңер бүтүп калбайбы? Жок, үзүндү айтыңыз. Анда дастан эмес, дастандар узак болуп кетиши мүмкүн. Мен ашыктык арман ырларынан, көлөмдүү чыгармалардан кыска ырдап берейин эми силерге. Жакшы болот. Азыр кыскартканымда көрөсүңөр канча убакыт болгонун. Эл тажабай угат. Сиз Бул Жеңи жок атабыздын чыгармасы, Көк сулуу деген керемет чыгармасы бар. Мына ошо айлана чөйрөдө отурган азыркы мээрим баш болгон ушул силердин жааматыңардагы кыз кишилерге арнайлы, анан жалпы кыргыз аял затынын арнайбыз. Бул Жеңи жок атабыз 1,5 кылым мурда аял затынын даңкын, баркын, наркын ырдап кеткен экен. Мен муну жалаң эле Көк сулуу апабызга таандык эмес, жалпы кыргыз аял затына таандык деп ойлойм. Элзар капа болуп калбасын, ошол аял заттын ичинде сен да барсың. Ашыкмын сиздей периге, айта албам сырым демеген адамды мынча чуркатпай, айттырбай билсең эмне. Кызыгам сиздей периге, кыйналам чындап демиге, кишини мынча чуркатпай деги кыйнабай билсең эмне. Күлгөндө күлкүң күмүшүн, күлгүндөй кыздын күлүсүн, күйүткө түшүп жүрүшүм, күлгүнүм айтчы ким үчүн? Жакыр үзгүм жок, күйгүзүп сүйүү үмүтүн. Жарк этсең күлгүндөй күмүшүн, жайдары кыздындай гүлүсүң. Жалынга түшүп жүрүшүмдө жал жалым, айтчы, ким үчүн? Жаныңдан асты чыккым жок, болду жан кызып сүйүү үмүтүн, ой. Ай жүздүү бетиң нур чалып, азилиңдиң ойлосом, айлымда жатпайм тынч алып. Алтыным чачкан жарыктан айланам көрккө курчалып. Ашыктык иштин айынан мен азапты тарттым доймунчалык. Күн жүздүү бетиңдөй нур чалып, күлгөнүң эске түшкөндө, мен күнүгө жатпайм дой тынч алып. Күлгүнүм чачкандуу жарыктан же күнгөйлөр көрккө курчалып. Кызыктын иши курусун деги, кыйноон эле тарттым мынчалык. Көрүшкөн күнүм салтанат, көркүңдөн ай күн жалтанат, көркөмүң жандой көксөтүп, көмөкөйдөн балтамат. Көрүнбөй кетсең, көк судун көнөктөп көздөн жаштамат. Жолуккан күнүмдөй салтанат, жогорутун ай күндөй жалтанат. Жоодураган келбетиң мен жол карап тарттым көп азап. Жолукпай кетсең, көк судум олду жоругуң эстеп жаштамат, ой. Ажарың жанды сусаткан, атайың келдим узактан, атайың келсем, чыкпайсың ар кимдир айткан ушактан. Айперим туура түшүнүп, акылың менен узатсаң, көркөмүң жандыдай суусаткан. Көргөнү келдим дой узактан, көргөнү келсем, чыкпайсың сен көрүнгөн айткандай ушактан. Көк сулум туура түшүнүп, мени көңүлүң менен узатсаң, ой. Бете келүү да белдейин, белги берип чакырсаң, сенин белгиңе неге келбейин? Көбүргөндү жердейим, көңүлүң менен чакырсаң, сени көргөлө неге келбейин, ой. Калкымдан чыкса көп сулуу, калем кашкара чачтуунун калтары сенсиң, көк сулуу. Кара жак акынга канчалык айтсаң эп сулуу, элимден чыкса дой көп сулуу. Эндиксиз сулуу кыздардын аң эркези сенсиң, көк сулуу. Энчилеп берген ду табият эс акылыдай төп сулуу. Эптеп айткан акынга жең эки күн аң айтсаң эп сулуу. Аябай сага жарашкын ак седеп таккан чыптамаң, ак көйнөкчөң келатсаң, ак кудай көлдү купканы. Адамда жок сулуулук арнаган экен кудурет, атайлап берип бүт сага. Көйкөлүп сонундай жарашкан көк седеп таккандай чыптама, көк шайы көйнөк кийинсең, көгөрдөк көлдү купкана. Коштогон экен кудурет олду кош колдо берип бүт сага, ой, деп эле Жеңишак атабыз күн түн деп ырдай берчү экен да. Эфириңер бүтүп калбасын деп. Үнүңүзгө береке. Абдан жакшы кылдыңыз, жакшы ырдадыңыз. Чоң рахмат. Эми жеңи жок деле, барпы деле сизчелик ырдаса керек, сиздей болсо керек. Ал кишилер океан болсо, биз бир тамчы. Ошолордон сабак, ошолордун ырын уланткан сиздерге дагы чоң ыраазычылык. Кулдук, рахмат. Анда Элзар айымга дагы бир кезек берели, сонун мукам үнүнөн угуп калалык. Сөзсүз да. Келе кой. Эми Өмүрзак байкедей салкар ырдагандан кийин эми мен да бир куплет ырдап коеюн. Сонун керемет чыгармалар. Чынында ушундай залкар адамдар менен биз кесиптеш болуп калганыбызга, бир заманда иштеп, замандаш болуп калганыбызга сыймыктанабыз. Рахмат. Анан момундай керемет боз үйдүн ичинде нукура кыргыздын жашоосун ырдаган кандай керемет, э? Эрге ырдап атабыз. Мен анда Барп атабыздын өзгөчө ырдап берейин. Э. Калай каалайсың өзгөчө, көк жибектей эшили баалур аласың өзгөчө, алты кар баскан ак алтардай чукуласың өзгөчө, өзгөчө мен, өзгөчө, өзгөчө мен, өзгөчө. Давай. Ак жубандай серпилип каккан кашың өзгөчө, сарсаң болдум сен үчүн аң алтын башым өзгөчө, көрүнбөсөң татыбай таң ичкен ашым өзгөчө, эстегенде эле тыйылбай таккан жашым өзгөчө, өзгөчө мен, өзгөчө, өзгөчө мен, өзгөчө. Эй, гүл сөгөнүм жанда жок, сиздеп күйдүм өзгөчөм, сиздей сулуу перини мен издеп күйдүм өзгөчөм, күн салганың токойдун ак булбулундай өзгөчөм, талпынасың ак куштардын туйгунундай өзгөчөм, өзгөчө мен, өзгөчөм, өзгөчө мен, өзгөчөм, өзгөчө мен, өзгөчөм, өзгөчөм. Али. Баракелде. Үнүңүзгө береке, сизге дагы. Эми мынакей ушул шаң тарткылап отургандын арасында эле, Өмүрзак мырза, сиздин дагы бир ушул тамашалуу ырларды дагы дагыбы? Ийнине жеткирип ырдаганыңызды билебиз. Анан ушул акыркы сизден ушул ырдап атканда бүгүн телекөрүүчүлөргө бир көңүлүн көтөрүп, жакшы бир тамашалуу ырларыңыздан бир тартуулап койсок. Кыргызда шумдук, керемет чыгармалар көп. Ошонун бири бул лирикалык чыгарма экен. Эми «Жеңе» деп аталат. Атай атабызга таандык чыгарма. Бул илгерки саптар. Бирок ошол убакта мындай ушундай жакшы майрамдарга ылайыкталган той топурда жеңелерге тийишип ырдаган керемет чыгарма болсо керек. Ошо атай атабыздын «Жеңе» деген чыгармасынан. Орусга кызмат кылып аткан азыр жеңелерибиздин көңүлүн Жеңелерибизге арнайын мээримди жеңе кылып алайынбы? Ой, жеңе, мен ырдаймын, ар кандай жайкы таңы суга салгандай, кашат эле суга сен келсең, сенин алдыңдан тоссом тайгандай, айланайын, жеңеке, кагылайын, жеңеке, сенин алдыңдан тоссом тайманбай. Ой, жеңе, жаштык ырымды ырдайды, жанымдагы күйүп жыргадың, жүрөктөр шай кеч келгенин биздин жүзүбүз айтып турбайбы, айланайын, жеңеке, кагылайын, жеңеке, биздин жүзүбүз айтып турбайбы. Ой, жеңе, мен ырдаймын, эй, ар кандай жайкы таңы суга салгандай, кашат эле суга сен келсең, сенин алдыңдан тоссом тайманбай, айланайын, жеңеке, кагылайын, жеңеке, сенин алдыңдан тоссом тайманбай. Ой, баракелде. Ай, рахмат сиздерге. Рахмат сиздерге.